Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Ман кана ю'мину биллахи вал яумил ахир, фалякул хайран ау лиясмут". Ким акырет күнүнө жана Аллах Таалага ыйман келтирген болсо, жакшы сөз сүйлөсүн же унчукпасын дедик. Кээ бир аалымдар айтат: "Ас-саиму фил ибада ма лам ягтаб ва ин кана наиман ала фирашихи". Орозо кармаган адам келери кечке ибадат кылып аткандын сообун алат, эгер ал адам төшөгүндө уктап аткан болсо дагы. Бир эле шарт ошол эмне? Келери кечке туткан орозосунда гыйбат кошулбаган болсо дейт. Орозо кармаган адам ибадат кылып аткан адамдардын катарын толуктайт, эгер ошол орозосунун учурунда гыйбат гана кошулбаган болсо, төшөгүндө уктап аткан болсо дагы дейт. Кээде кээ бирөөлөр Инстаграмга, Фейсбукка жазып калат: "Орозону уктап өткөрсөң, сообун дагы түшүңдө көрөсүң", – деп. Жок, уктап өткөрсөң дагы, сообун Кудай Тааланын астында аласың, эгер ошол уктап атып, уктаганга чейин, уктагандан кийин мусулман бир тууганды ушактап, гыйбат, жалган жала бир сөздөр менен эмне, ушактабаган болсоң. Мына ошол аалымдарыбыз айтат: ыймандуу адам, орозо кармаган адам ибадат кылып аткандардын сообун тынбай ала берет, гыйбат эле кылбаган болсо, ушак эле кошпогон болсо, эгер төшөгүндө уктап аткан болсо дагы дейт. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир туугандар, келиңиздер, эмне, мына ошол тилибиз менен чыныгы орозону кармап, Жараткан Аллах Тааланын астына барганда мына ошол өкүнбөй тургандай бололу. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мына ошол сахабаларынан Муаз деген сахаба: "Я Расулалла, бизге мына ошол эмне, бактылуулуктун багытын көрсөтсөң, тозоктон кутулууну көрсөтсөң, бир жеңил жолун көрсөтсөң", – десе, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "О Муаз, мына ошол тилиңди гана, тилиң кармап туруп, Пайгамбарыбыз, ушуну этияттасаң, бейишке киресиң", – дейт. Азирети Муаз: "Я Расулалла, сүйлөгөн сөзгө эми жооп беребизби?" – дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Сакилатка уммук, я Муаз, эй куруп кеткир Муаз, адамдар мурду менен же жүзү менен сүйрөлүп тозокко ыргытылат. Ошол жүзү менен же мурду менен сүйрөлүп тозокко ыргытылгандын жекеден желгиз, жападан жалгыз себеби тили эмеспи?" – дейт. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир туугандар, келиңиздер, Рамазан айында тилге өзгөчө аяр мамиле жасайлы.